Ауди 80 B4 кузовун иштегендер, мынакей, өзүнүн жылына состояниясы мыкты, айдап коюш керек, кыдырып коюш керек дегенде, по уксусу Титанда төртөө тең оп окшош куюлма Титанда. По кузову майда чүйдө нерселери бар экен. Обдув сзади, климат контрольный, бүт ручник коюп тургандарын көрүсүздөр, байкадыңыздар да. Стеклоподъемник алдылар электрический экен, регулировка зеркаласы менен кошуп бар экен. Шовторун да караңыздарчы, ачылып жабылгандарын. Салон таза, ухоженный, химия тазалоонун кажети жок. Дөңгөлөктөр карап турсаңыздар, приставка сыяктуу сыртка чыгып турат, значит, для себя жасалган да. Эки үч объемду, эки үч объем бул кузовго ойбай да ойбай, ашуудан бир баскандарын көрсөңүздөр булардын. Беш беш, айым же мерстердей эле чыгат го ашуудан. Баасы 190 000 сом деп коюлду, сүйлөшүү жолу менен кеммен обмен бар, обмен кымбатыраак. Көрсөткөн номерге чалып байланышабыз. Объем эки үчтө, инжекторду, газ бензин менен, а газ бензин дейт, чала бересиздер. Урматтуу туугандар, мына сиздерге Степ, бүгүн экинчи Степ. Так, бул деле сатылат окшойт, шытыр эле. 550 000 сом деп койдук. Мотор, коробкасы, вложение жок. Вложение кандай дейсиз? По кузову ушундай бир сыйра көрсөтүп салып, жылы протектор экен. Оформлениясы бар, а? Протекторлар жакшы экен, төртөө тең. Ичинде клиенттер отурат азыр, а? Клиенттер отурат, клиент эмес. Конок кораттыр. Коноктор, коноктор да. Коноктор. 2003. Так, вложение, технический состояние керек жок. Кузовго бир 30 000 вложить этсеңиздер, а так чек чет да. Дискаларын так койсо, 550 000 сом, өтө срочно. Обмен барбы? Обмен левый руль, а? Обмен левый руль дейт. Көрсөткөн номерге чалып байланышып, жети место болсун сөзсүз. Ассалому алейкум, Талас областынын тургундары! Кызыл Адыр автосалону ишин баштады. Айтматов районунда, Кызыл Адыр айылында, Талас областында, билесиздер. Так, Нубира акцияга чыгат, Одиссей да акцияга чыгат буюрса азыр. Вента да акцияга чыгат, Kia Sportage да мощный акцияга чыгат, жетишип калыңыздар. 124 да акцияга чыгат, Селедка да акцияга чыгат, Нексия че-то бүгүн кете тургандай, азыр кожоюн иште күтүп тур. Так, А4 да акцияга чыгат. Ауди жетишип калса, страшный акцияга чыгат. Келе бериңиздер Кызыл Адыр автосалонго. Машина алам, сатам дегендер болсо, сөзсүз түрдө келиңиздер. Машиналар жок, вариант кылып алып келиңиздер. Стептер бир күнгө жетпей эле, стрим, коробка автоматтар бир күнгө жетпей эле сатылып атат, урматтуу туугандар. Келе бериңиздер Кызыл Адыр автосалонго. Баарыңыздарды күтөбүз. Мотор май жебеген, мынакей Ауди сотка универсал кузовунда. Кана, басыңызчы. Басыңыз. Попкорн менен, попкорн менен. 75 000 сомго байкаңыздарчы, Ауди сотка универсал кузовунда, урматтуу, Авант деп коет буну, билесиздер да. Так, стеклоподъемник электрический, искусственный эмес, натуральный деревья, ичине бир сыйра эмес, конкретный бир пылесос кылып койсоңуз, так машина жумушка даяр да. Баазы смешные ценыга чыкты сиздер үчүн, на ходу, бирок мотор былтыр капиталкадан чыкканда, жирный протекторду, заводской эмес, самодельный. Чиркегичтери менен көрүсүздөрбү? Бияка кошуп алсаңыздар болот го дейм мына. Байкаңыздарчы, буну 204жүзү барбы, жокпу? Кожоюн өзүнөн сурап алыңыздар. Айнек көтөргүчтө төртөө тең электрический, бирок о самсалап туруу да. Баасы 75 000 сом. Сүйлөшүү жолу менен кем. Айнек көтөргүчтө төртөө тең электрический, бирок о самсалап туруу да. Баасы 75 000 сом. Сүйлөшүү жолу менен кем, үстүндө рогаз менен бар экен, люгу менен бар экен. Бир сире шаман этип алсаңыздар, так поля түскө. Нормальный вариант го дейм, а 75 000 сом. Сонун даже муравейде келбей жатпайбы. Көрсөткөн номерге чалып байланышып, осмотр биздин Кировкада болот. Технически без вложения Степ келип калды, мынакей, туугандар, бул. Не такси, только жумуш, үйгө барып келген, мынакей машина. Таза, технически без вложения келип калды. Мына мотор, коробкасы жакшы, туугандар. Сырт ушу покрышкалар эме экен, лето. Зима алмаштырыш керек. Ички салонуна кирели. Ички салон таза экен, приятный, химчистканын кажети жок. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Сырткы кузовторуна урулган, соғулган жерлери жок, туугандар. Бүт жакшы экен, оформление так сразу өткөрүп берет, штраф аресттери жок. Бияк бетинен келели. Мынакей таза экен, туугандар, таза. Тазаны таза деш керек да. Мынакей, туугандар. Бунун баасы, туугандар, баасын канча коебуз? 430 000 деп койдук. Сүйлөшүү жолдору бар, кеми бар. Көрсөткөн номерге чала бериңиздер мынакей. Улака деп жигиттер мына Гольф двойка алып кетип атат. Кулчовканын 95-жылкы жигиттерге, азаматтарга, мынакей, буюрса, улакчы акелерге, үкөлөргө, мынакей, главный байгебизге 1000 долларлык машина призге коюп атат. Ким утса да, жакшылык айдасын, жигиттер, азамат экен Кулчовканын жигиттери. Ошол муну улакчы 95тер улак саятканбыз, ошону алып атабыз машинаны. Буюрса, уткан кишиге насип кылсын. Өзүбүздүн бир классташ балабыз алып атат, буюрса. Ошо эртең 20сында болот улак, ошол жака сайлап буюрса. Спонсор болуп 95 жамааттар болуп баарыңыздар, не только, но эме машина эмес, буюрса, дагы эмелер болот экен, байгелер. Башка байгелер. Башка байгелер болот экен. Келип мыктысы утуп кетсин эми ушу главный байгени. 13 жыл бир колдо айдалган степ иштегендер, мына, 2004, эки объемда, коробка автоматында, эски номурда, өзүңүздүн атыңызда, өзүмдүн атымда дейт. Так, тд, значит, мен тиги көптөн бери айдап жүргөндө степ сүйчүлөр, мына, тарс дегиз, таң атпай сиздерге степ чакырттык го. Так, по кузов родной окраскасына деп койсок болот, вложение жок кузовко. Ички абалында салон малон, мотор, коробка без вложений. Урматтуу туугандар, мынакей, бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, сегиз подзарядник. Эмне деген ушул? Мынакей сага. Штатный обдувтары менен, климат контроль, видеорегистратор. Ну эмне, зеркалонун жанында дагы бир зеркало. Таза экен. Авто не деп коет, открывание, закрывание деп коет, каждый степ боло берет. Сам закрывает, короче. Сам закрывает, билесиң сен. И Кузовто вложение жок, урматтуу туугандар, только айдап коюш керек. Автобокс эмес, багажник менен чогуу сиздерге берет, заводской менен. Баазы 670 000 сом деп койду, бирок ойлойсуздар, кымбат. Кымбат эмес, состояние стоит да. 1 миллиондук стептерден көрсөткөн номер чалып байланышасыздар. Вазларда четырнадцатка, урматтуу жигиттер, 1.5 объемда, инжекторунда, экиден выкид иштейт. Так, фаралар линзасында, ангельский глазтер экен, көрүп турганы. Трехкратный дейби? Трех уровень. А, уровень, да. Айдап көрсөмчү, баасын айтайын. Салон действительно приятный экен. Баасын айтайын, 75 000 сом. Кыргыз учетто. Эмне деген ушунду? Буга негизи эки деле кереги жок, билбейм, заводдон экини эмнеге чыгардысы. Мотор сразу бирден үчкө салсаңыздар болуп чыгат. Потому 500 титанында. Өртөп экен, а? Алдында чирик бирик жок окшойт, что чирик жок окшойт алдында. Же барбы? Жок дейт. Көрсөткөн номер чалып байланыш, өтө срочно жетишип калгыла. Задаток ыргып эле, ыргытып эле жетишип калгыла, жигиттер. Чала бергиле. Себебиси түстөгү 124, 2.3 объемду. Мотор, коробкасы жакшы, урматтуу туугандар. Болгон инжекторун эле регулировка кылып коюш керек. Богатый смесь чыгып атыр. Капкара түтүн. Ромашка титанында. Люгу менен центральный электрозамоктор бүттүк иштейт. Байкаңыздарчы. Баазы реально коюлду, сиздер үчүн коюлду, биз үчүн коюлду, эл үчүн коюлду деп коеюн, а. Так, биякта центральный электрозамокко тиешелүү экен, жанагы ача албай койгон. Баазы 200 000 сом деп коюлду, сүйлөшүү жол менен кем менен. Бул жерде данный момент 220 деп туруп, баазы 200 000 сомго түштү, көрдүңүздөрбү? Сиздер үчүн түшүрдүк. Көрсөткөн номерге чалып байланышасыздар. Осмотр биздин Кировкада автосалондо болот. Чала бериңиздер.